Biz картайып калдык, ырдабай эле коет окшойбуз деп атты эле. Бекболиев деген агабыз бир жакшы ыр жазды да мындай. 50 жаш келдиңби келген болсоң бери бас деди эле. 50 жаш менен любой тең туш болуп калды. Мен 50 жашта эркек картайып калат деп жүрө бериптирмин. Көрсө 50 жаш бул эркектин эң акыркы последний переходный возраст болот экен. Ошон үчүн 50гө чыгып кутуруп кеткендерге таң калбаңыздар. 60га барганда сулууларга суктанууга акын бар деп эле калат экен. Себеби ырдын текисин карасаңыздар 60 жашка туура келет экен. Мындай го, 20-мда мен мынчалык көппөгөм дейт. 20-мда чөнтөгүңдө 20 сом жок болсо чокуңа көбөсүң. Өзүң араң жүрсөң ата-энеңин көзүн карап. 30-мда дагы мен мынчалык көппөгөм дейт. 30-ңда бала чакалы болуп 2 жагың жиней албайсаң каяка көбөсүң. 60га чыкканда бала чакан бардын үйлөнүп бөлүп коюп, бизнести жолго салып коюп, акчаны чөнтөккө басып коюп, жыптын ичинде отурат. Болгону возраст өтүп кеткен. Сулууларга суктанууга акын бар деп коюп. Башка вариант жок. Ал эми 70-80деги апаларыбыз, аталарыбыз деле ырдайт. Просто алар ырдап атканда биз маани бербейт экенбиз. Булар оюнан чыгарып алып бирдемкен ырдай берет депчи. Көрсө ырдын ырын вот ошо аталар ырдайт экен. Апалар ырдайт экен. Төргө отуруп алып, кулакка тебип, намек менен ырдашат го, байкайсыздарбы? Небере мени кыйнасын, кыйнаса деле мейличи, теттик илөкө сыйласын деп эле келин менен балага тийише берет го. Кудай сиздерди ошондой жашка жеткизсин. Бардыгыңыздарды. Ал эми могу жерде отурган аял затынын бүгүн кадыр баркын көтөрөлү. Аял заты бул дүйнөдө эң бактылуу сиздерсиздер. Бакыттын көбүн сиздер көргөн. Бейшененин таманын алдында дейт. Көчөгө чыгып аял заты баса турган болсо, любой эркек суктануу менен карайт. Мындай. Даже аксакалдар таякка таянып карап атат, кыз келиндер жүрөбү деген сиңде. Кандай сонна? Бир айылга келин болуп барып калсаңыздар, целый айыл көчүп келип көрөт. Келин келди деп мындай. Эркек келди, эч ким көрбөйт. Ал эми ошол үйгө келин болуп киргенде көшөгөнүн бурчуна 2 метр жерге келин болуп киресиңер дагы 20 жылдан кийин ошол үйдү целый огородунан бери башкара баштайсыңар. Кандай сон бирөөнүн үйүн эле басып алган. Ал эми эң биринчи туңуулуңарды жарык дүйнөгө алып келгенде роддомдо бала жытына мас болуп, бала эркелетип жатат экенсиздер. Ал эми эркектер роддомдун айланасында эмнеге мас болгонун билбейм, бири-бирин эркелетип жатып калышы мүмкүн. Кандай бакыт. Барып картайганда төрдүн көркү башта апа-апакай чолук, мына могу апалардай болуп, генерал болуп отуруп калат, армиясы көбөйүп. А эркекчи, мен айткандай жашайсың, мени деген эркек деп коет, үйдө эркек башкарыш керек, эркек деп эле кыйкырып аткан угасың. 60-тан ашкандан кийин любой эркегин качагар болуп калат экен, туугандар. Жанагы генералдын качагары мештин түбүндө эле көмүр салып коюп эле көзүн жылтыратып эле генералды карап эле ашыкча лишний эчтеке сүйлөй албайт. Ал эми жаш кезинде көбүрөөк косяк кетирип алган эркектер генерал жизнь карабай только от чыгат ала шапылган. Генерал олтурат, чекесинен тер чыгып, чайдан ичип, сал көмүрдөн деп коюп. Себеби апалар генерал болуш үчүн булар армия топтойт экен, армияны эркек өзүнө топтоп берет экен. Могу чуркап жүргөн бала чаканын бардыгы бүт апасын сөзүн сүйлөйт, атасын көп деле койгон да, мындай. Байкайсыздар го, бүт эле апасын сүйлөй берет го. Себеби апалар бала тарбиялап атканда өздөрү жакшы көрүнүп, мээрим төгүп, эркелетип, аталарды жаман көрсөтүп чоңойто баштайт, байкайсыздар. Себеби үйдө бала чака чуркап ойноп атканда апалар ордунан турат да өздөрү жаман көрүнгүсү келбейт. Ай, акырын, чуркаба. Az атаң ойгонуп келсе шираңды чакып жүрө турду. Байкуш эркек үйүндө уктап жатып эле жаман көрүнө баштайт. Şu atam жокто кенен ойноп алайын деп дагы нары бери чуркап ойносо, анда да коркутушат экен, бурч-бурчтан чыга калып. Шашпа. Атаң келсин жумуштан. Өлтүрөт сени деп мындай. Байкой өзү уруп алып ыйлатып алса сороткондо да ушинчет экен. Дагы жакшы мен урдум, атаң урганда вообще өлөксүң деп мындайчы. Ал эми 9-10 класста окуп атканда вечерге баргың келет, ким жакын, апа жакын, апаңа чуркап барат экенсиң дагы, апа, вечерге барып келейинчи десе, "Кокуй, угуспа, атаң укса экөөбүздү кошуп соёт" дейт го. Ошо күндөн баштап эле атаң көзүңө террорист да. Бул биздин үйдө эмне кылып жүрөт, вообще жакшылык көрсөтпөйт экен, ушу кишинин айынан көп чыгарбай калдым деп элечи. Анан бала шаарга барат экен, окуйт экен, иштейт экен, эң биринчи айлап алганда ким дестейт? Апасы дестейт, жолук алып берет, көйнөк алып берет, алтын алып берет, атасынан алып берет. Российский герзоётүк, сөтүк, гувайка. Вот өзүнүн атасын качагарылыкка даярдай баштайт баласы. Ошо келгенде эркек даярданып калат, ошо качагар болой деп калып, ишти баштай берейин бияктан депчи.
Анан байкайсыздарбы мына аял заты картайган сайын бактылуу болуп, подружкалары көп болуп, эркек картайган сайын жалгыз калып калат го. Эшикке чыга калды, Кудайга жалдырап калат го. Садаган кетен Кудай ушу кемпирдин алдына алып кетпесең, бия болбой калды окшойт деп элечи. Коркуп элечи. Албетте, мунун баары тамаша сөз го. Аталардын темирдей катуу тарбиясы, апалардын мээримдүү жумшак тарбиясы аралашканда гана акыл эстүү, зыңкыйган уул кыздар тарбия алып чоңоет экен. Аталарыбыз эч убакта качагар болбосун. Төрүбүздө отурсун мына монтип. Качагарлыкты мына биз кылалы. Биз аталарга кызмат кылсак, биздин балдар бизге сөзсүз кызмат кылат.